Оштогу сел анын кесепеттерин жою өз нугу менен жүрүп жатат. Ал эми бул техникалар Оштогу жылуулук электр борборунун техникалары. Күз-кыш мезгилине карата даярдык көрүп жатышат. 70-ci жылдары курулган жылуулук куурларын жаңысына алмаштырууда. Жылуулук түтүктөрүндө капиталдык ремонт иштери Кооператив көчөсү менен шаардык статистика мекемесине чейинки 336 метр аралыкта жүрүп жатат. Бул жерде азыр мурунку коюлган диаметр 325 эле, ошону азыр 426 миллиметр труба коюшуп атат бул жерде. Буга чейин дагы биз областтын библиотекадан баштап кооперативге чейинки аралыктагы 500 метр труба алмашкан, азыр эми аягы 336 метр болуп атат. Өзүңөр билесиңер, былтыр ушул эле трубаларды Мессин Салайдан баштап туруп областтын библиотекага чейинки аралыктагы трубалар алмашкан. Ишкана жылуулук берүүдө мазут, жаратылыш газын жана көмүр керектейт. 21 000 абоненти бар. 352 көп кубаттуу турак үй, 7 оорукана жана 50 социалдык объектини тейлейт. Тестин ичинде дагы буу казандарды ремонту жүрүп атат. Азыр 2 буу казан ремонттон чыккан, азыр 2-ci буу казанда ремонт иштери жүрүп атат. Андан тышкары кошумча жабдыктарда ремонт иштери жүрүп атат. Эми булардын баардыгын биз 1-ci октябрга чейин бүт баардык ремонт иштерин аяктап, анан кийин уже чыга даяр болобуз. Ал эми Ош шаарын жылуулук менен камсыздаган 2-ci ишкана бул Ош жылуулук камсыздоо муниципалдык ишканасы. Мекеме электр энергиясын үнөмдөө максатында отканаларын көмүргө өткөрүүдө. 88 отканынын 90% көмүр, калганы электр отунунда жылытылат. Жылуулук камсыздоо ишканасы 15 500 тонна көмүр даярдаш керек болсо, атайын тендер өткөзүлдү. Келишимдер түзүлдү, буюрса ал жактан жанагындай кечигүүлөр болбойт. Үзгүлтүксүз электр энергиясын берүү үчүн Ош электр ишканасы да коопсуздук чараларын көрүп жатат, бирок быйыл пландык оңдоо иштери болуп өткөн табигаттын кырсыктарына байланыштуу кечеңдеп жатат. Эски иштен чыккан оборудованияларды полностью алмаштырып жатабыз. Немелерибиз, техникаларыбыз жетиштүү, материалдарыбыз жетиштүү. Только ошо убакыттан гана немет болуп жатабыз. Айрыкча кээ бирке кечээки мындай жамгырдан, селден болгон иштерде биздин ишибиз ошо аварияга кетип калып, мындай пландык ишибиз ал чөлүп кетип жатат. А так болсо баары жакшы. Ош шаарынын элин кар отуну менен камсыздоодо быйыл көмүр саткан жайлардын саны 2 эсеге көбөйөт. Өзүңүздөр билесиздер, АТР-дин алкагында бизге Төлөйкөн айылдык аймактык башкармалыгы, Кызыл Кыштак айылдык аймактык башкармалыгы кошулду. Ал жерде көпчүлүгү, дээрлик көпчүлүгү жер үйлөр. Ошон үчүн бизде көмүрдүн көлөмү дагы көбөйдү. Сатуучу пункттар дагы быйыл көбөйөт. Азыр бизде Ош шаары түштүк региону жылуу аймак болгондуктан бүгүнкү күндө пункттар дээрлик ачыла элек. Көмүр Ош шаарына 250 чакырымдан ташылып келет. Ош облусунун аймагында 20 көмүр карьери болсо, мунун 14-ү туруктуу иштейт. Миргүл Бокошова, Нурдөөлөт Сантаев, Ала 24, Ош.